Кабыр азабын ойлоп корком. Анан да жердин кысуусу. Аялым үстүмө чыкса, дем жетишпей калат. Жер кысканда эмне болор экенмин дейт. Жердин иши бүткөндө эки периште дүкүлдөтүп сабап кирсе эмне кылам? Кабыр азабы эмес, кабыр жыргалы барбы? Эки периште жакшы маанайда тосуп алуу үчүн кандай амал кылышыбыз керек дейт. Бар. Кабыр рахаты бар. Кабыр рахаты бар. Бул боюнча сабакта көп айтканбыз, акыйдаларда айтканбыз. Амал кылыш керек шарият боюнча. Бир эле мисал, жанагы кабыр азабын сактай турган нерсе ушактан алыс болуш.